Достор, ассалому алейкум жалпыңыздарга. Могул жаратылышты бир катар баа берип койсоңуздарчы. Караңыздар, мына ушул жерден азыр 6 сотиктен эки чек чыгып калып атат, жанаша бир жерде экен. 6 сотиги 650 миңден бир аз кеми, анан бир аз сүйлөшүү жолу бар экен. Кааласаңыздар, эки чекти бир кылып алсаңыздар болот, кааласаңыздар, бөлүп алсаңыздар болот экен. Негизи сонун жерде жайгашып тургандар. Карасаңыздар, машалла. Бул жерди кантип таап келебиз десеңиздер, биз азыр Ош шаарынын Мада айыл өкмөтүнүн сөөк заводунда турабыз. Мынакей, достор, бул жакта элдер уже үйлөрдү салып, уже жашап атышат экен, суу, светтер келген экен. Анан документ жагынан эч кандай кыжаалат болбойт экенсиздер, туугандар. Анан бир гана жери, бул жерге үй салып жашай албайт экенсиздер. Эгерде сиздер бизнес жаатында, например, сарай салып, мал багып же тоок, үндү, койлорду багып, ушул жерде бизнес кылып, иш кылсаңыз, жакшы болсо экен. Толук маалыматты мен силерге үй ээсинин телефон номерлерин жазып коем, мына ушул жактан байланышка чыксаңыздар болот. Достор, ориентир адрестери, көчөгө чыгабыз, силерге жакшы кылып түшүндүрүп беребиз. Биз турган жер Ош Алай жолу. Эгерде сиздер Ош шаарынан келаткан болсоңуздар, туугандар, Маделести көрүп атасыздар, мына ушул жерде чай ичсеңиздер керек. Ушудан оңго буруласыздар, мына ушул асфальт жол менен түп түз эле барасыздар. Эгерде сиздер бул жагы Алай, Чоң Алайдан бери келаткан болсоңуздар, туугандар, Маделеске келесиздер дагы, солго буруласыздар. Ушул асфальт жол менен түп түз эле, туугандар, 3 мүнөт жүргөн болсоңуздар, сатылып жаткан 6 сотиктен эки чекке туш болосуздар. Асфальт жолдон эле бүтүшү, бүткөндөн кийин эле оң жакта болуп калат. Достор, Охеджи каналынан кызмат керек болсо, анда байланышка чыга бересиздер.